Эмне жеп алдың? Же. Эмне жеп албайсың? Жаман болбосун. Жаппабыз да, биз келип айттык. Могу вытяжканы жасаттык полностью бешинчи этажга чейин. Мына ачпайсыңарбы, э? А мунун могу сууну эмне колдоносуңар? Могу форманы чыгарасыңар, э, ушу менен, э? Сонун жалтырап койгон. Мурун эле ушундай кылбайт белеңиздер, эжеке. Карап кандай сонун көрүнүп атат. Ушул нан жасаган цех. Ассалому алейкум, Не сахар долбоорунун көрүүчүлөрү! Таза тамак аш үчүн күрөшкөн жаңы чыгарылышыбызга сизди чакырып кетебиз. Бүгүн биз Каракол шаарына бармакчыбыз. Каракол шаарынын так ортосунда жайгашкан нан жасоочу цехти сиздерге чагылдырып беребиз. Ал цехти биз бир ай боло элек, ошондо тартканбыз. Андан кийин цех кайрадан өзүлөрүнүн күнөөлөрүн мойнуна алып, талаптарга жооп бергидей кылып, сонун кылып жасап коюптур. Не сахар долбоорунун эмгеги деп айтсак болот, Не сахар долбоорунун натыйжасы деп айтсак болот. Башка цехтерге дагы, ишкерлерге кайрылуум: ушинтип таза, адал иштесеңиздер болот. Видеого комментарий жазып, ушул видео менен бөлүшүп койсоңуздар, бизге берген салымыңыздар болмокчу. Сиздер менен Умар Даданов, Не сахар берүүсү. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Саламатсыздарбы, салам алейкум, Не сахар берүүсү, Умар Даданов. Саламат, кандай иштеп атасыңар? Жакшы. Иштеп атасыңар. Эмне нан бар жергиликтүү? Ой, мен турчу күтөйүн. Сизби бул жерде хозяйка, эже? Сиз ким болуп иштейсиз? Эже, эмне жеп алдың? Же. Эмне жеп атасың? Жаман болбосун. Жаппабыз да, биз келип айттык. Эмне нандар жерде тур? Тиги эле эже ошол, иә, чоң кыз? Иә. Тиги эле эжеби? Жок. Биякта? Ал эмес. Иә. Башка. Ким ал, эмне болуп Жакта иштейт? иштейт ал эже. Сиздер канча жаштасыз өзүңүз? Медицинский книжкаңыз барбы? Иә, жасап атам. Бул жерге жумуш жолу эле орношкон, э? Бияктан ким иштейт вообще? Администрация барбы? Жанагы иштейт ошол жерде. Сизчи, байке? Сиздер кандайсыздар, жумушчусуңарбы бул жерде? Жакта жумушчу. Бөлүм, э? Медицинский книжкаларыңар барбы? Бияктарга айтып койбойсуңарбы, тазараак жасайлы кичине деп? Айтасыздарбы? Иә. Бирок жасабай атышат, э? По факту не сделали же, правильно? Балдарыңыздарга алып бересиздер го балаларга. Мына мына жерде жазса. Мына ачпайсыңарбы, э? Азыр ичинде эле турат да, туугандар, ачпай атышат. Жак, чыгып кетти эле чоңуз. Чыга элек, э? Ачпайсыңарбы? Жаппа, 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 жаппа. Ушунун ичинде жашын болуп азыр отурушат да. Биякта иштейсизби? Сиз жашоочусузбу? Бул жерге? Уруксат берди беле ушул жерде? Урматтуу көрүүчү, эгерде сиз Москвадан мекенибизге жүк ташууну каалап жатсаңыз, менден сизге жакшы сунуш. Зайырбек Маматкаримов жана анын командасы бул тармакта 10 жылдан ашык элдин аманатын жеткирүү менен алектенишет. Сиздин жүгүңүздү Москванын кайсыл жеринен болсо да алып кетип, ошол эле жүктү мекенибиздин жети областына жеткирип беришет. Москвадагы дареги: Перовское шоссе 9, строение 7. Бишкек шаарындагы дареги: Профсоюзный 38/2. Байланыш үчүн +7 926 788 70 70, +7 929 624 63 64. Мынакей, выявляем факты. Андан кийин санэпидемстанция иштебесе, анда билбейм анда. Ал ушинтип эле мусордун арасында турат. Ушул жерден эле могу пакетти ачып туруп салып берет да мынтип алыпчы. Мунун өзү да катып калыптыр болчу, катып калган. Ушинтип эле турат экен могу жерден, анан пакетке салышат. Бул магазиндерге да алып барат да, бүт эле магазин полный. Вообще бул жерден жазалан болбойт. Бул жерде негизи цирк болуш керек болчу да. Бүт көгөрүп кетиптир, сыртынын баары тең, үстүнүн баары тең көгөрүп кетиптир. Сиздердин деле балдарыңыздар мектепте окуйт да, туурабы? Конечно, биздин балдар мектепте окуйт. Биздин балдар да ушуну жеп атат да, мисалы. Карачы. Тем более буфеттерден үйдө бар. Уборный. И анан тигилерин ачып кетет жанагы жака. Чек конок жазып коюшат экен каяка алып барарын. Могу багеттердичи, туугандар, достор, багетти деген мен өмүрү ойлогон эмесмин ушундай жерде жасалаарынчы. Мону карагылачы, буларды мындай карасаң, сонун болуп турат да. Мындай тияка алып барып туруп, анан сонун болуп туруп калат да ушул жерлерде. Бүт баардыгы, баарды карагыла, туугандар, ушул эле тамак жасалып аткан жерде. Домком барбы сиздерде? Бар болуш керек бирок точно билбейм. Хорошо. Тигил жактан бул жакта жашаган эже менен сүйлөшүп атпайсызбы ушундай. А бул сууну эмне колдоносуңар, ысытып коюп турса? Могул жер такыр эле болбойт жаса вообще. Короче, могу форманы чыгарасыңар ушу менен? Так, туугандар, мынакей, могул жеринен баштасак, эң буруч экен да бул жерчи. Эч кандай ремонт жок. Аягында нерсе менден башкасынын баары бар да. Ошондой. Бул жагында печкалары турат экен, ушул жерден жасашып, жасап, чыгарып туруп, анан ары жака муздаганы тиги комнатага кетет экен. Анан бул жерден жуушат экен да, бул жерден. Ушул жактан жуйсуңар, э? Бул жерден, э? Туурабы? Бул жерден жуушат экен да. Ушул комнатада жасап туруп, анан ушул билбейм эми кандай болуп калган. Мен вообще сөз жок болуп, кандай дейсиздер? Вообще бул жерден жасаганга болбойт да, негизичи, достор. Бүт көп басып кеткен, бул жер неме, плесень болуп кеткен. Такыр ушу сөз жок болуп калды. Эмне дешимди да билбей калдым, достор. Ары көзгө барып туруп, эле тиги жерде санап көрсөтүп беречи. О. Так, бул жерден булары жасалат экен. Сонун болуп турат, карасаң, мындай. Сонун көрүнөт деп элечи. Ана мектепке алып барып туруп, сонун кылып сатышат. Биякта бар. Анан өлкөлөр экен, э? Өлкөлөр бар экен. Короче, по полной бизнес кылып атышыптыр да, достор. Мындайлар да жасалат экен. Так, туугандар, бул вытяжканы да карасаңыздар. Бул жер жуулган эмес да. Анан ар жагын да көрсөтсөң, бул да жеринчи. Караколго, достор. Кандай болуп кеткен. Так, туугандар, азыр бул эшиктен чыктык да, чыгар менен эле ушул жерде экен да офисичи. Ошол офистен чыкпай, жанатан бери отурат да. Ошол эгерде таап аткан акчасы адал болсо, жакшынакай болсо, чыгып биз менен жолугуп, сиздерге дагы көрүнмөк да. Азыр мобул ичине жашынып болуп отурат да ошол. Анан ар жагында болуңку, получается, тигил тарабында, бул эшиктин ар жагында жаналык цех да, мынакей жаналык цех. Анан бери көздөй чыкканда мындай кандай көгөрүп кеткен, негизинен бүйтүп плесень, ошондой да, достор. Анан мындай да, сиздерге түшүнүктүү болуш үчүн, ушундай да, мындай эле подъезддин ичинде эле ушинтип ачык турат да, ушундай ойноп турат. Кайра келе албай тууда ойлоп атам, кирип кетем да мен. Мынакей, достор, биз баягы айтылган цехке келдик. Бул жерден ремонт кылып, ошондон бери бир айга жете элек. Бул жерди ремонт кылып, азыр жакшынакай кылып койдук дейт. Сиздерге баягы Не сахар долбоорунун эмгеги деп айтсак болот, Не сахар долбоорунан кийинки натыйжа деп айтсак болот. Биз келип кеткенден кийинки азыр кандай болуп калганын сиздерге чагылдырып беребиз да. Достор, бул жерден келгенде азыр мен билбей калдым да кандай экенинчи. Бул жактан мурун общий эле бир эле эшик чыкчу да, азыр болсо ушундай стена куруп коюптур да ошол кезден бери. Кандайсыздар? Жакшысыздар? Ден соолугуңуз? Иштеп атасыздар? Иштеп атканбыз, анан свет эртең өчтү 9да. 5ке чейин жок. Бирок Каракол свет жок болуп атат, э? Ооба. Анан кечинде күйөт, келишет. Бул жер негизи баштадыңарбы иштеп же ремонт болуп атабы? Ремонтубуз бүтүп калды, но заказ болсо иштеп атабыз. Азыр заказ кыла элексиздер, э? Э. Что иштелбей туруптур да. Сиздин аты жөнүңүз? Гүлзат атым. Гүлзат? Э, Гүлзат. Бияктан Бар бул жер. Өткөндө билесиңер, биякта эме эмес беле? Ооба. Эшик аякты бүтөдүк, эме жительдер дагы сурана ачканда жыттар болуп атат, вытяжканы деп, анан мобу вытяжканы жасаттык. Полностью бешинчи этажга чейин. 5ке чейин жасалды. 5ке чейин жасалды. Анан Ону карагылачы. Бирикти, бияктан эшикти жаап, бияктан ачтык да. Мындан кийин служебный вход ушул жактан болот, э? Ушул жактан келип, ушул жактан алып кетишет. Биягыбыз кичине эме болуп атат эми, эметет, могу жактар грунтовка болот, бүт нормальный болот да. Кадимкидей эле цехтей кылып эле сонун кылып жасайт экенсиздер да, э? Кичине бытылдап, э. Жакшы. Жакшы. Вообще сонун болуп калыптыр. Жакшы. Мурун эле ушундай кылбайт белеңиздер, эжеке. Санэпидстанциядан деле келген предписаниячы. Просто акчанын маселеси, анан эмени күтүп атканбыз да. Кичине күн жылысын депчи. Мобу вытяжкаңар сонун болуптур, аябай сонун жакты да. Бешинчи этажга чейин Вообще жасалды. сонун. Вообще запах эчтеке болбойт, эчтеке чыкпайт. Бул жактан запах чыкпайт, э? Чыкпайт. Уруксат кагаздарыңыздарды алдыңыздарбы бул жерде? Алганбыз, бүт баары бар. Документация полный бүт. Хорошо. Бул жерден ошондо канча убакыт өттү? Бир ай. Бир айдай ремонт болду, э? Э, бир ай ремонт кылдык. Ошо мурункуга караганда мына аябай сонун, полностью от и до кылдык. Вытяжканы да кылдык, анткени мияктын жительдердин суроосу боюнча жыт, ушу нандан чыккан, хлебобулочный изделиялардан чыккан жыттар жительдерге мешать этпесин деп, монда вытяжканы бүт курдук. Бул деген вытяжка бешинчи этажга чейин кетет. Анан Халат, бахила, чепчиктер баардыгы бар, э? Бар, мына халаттар, одноразовыйлар бар, чепчиктер, мына бахилалар, мына баягы бахила бар. Бул жердин пока иштебей, азыр Свет жок. иштебей туруптур да, э? Производство пока азыр иштебей эле. А так негизи фирмаңыздар иштеп атат, э? Иштеп атат, иштеп атат. Жакшы. Күндө иштеп атат. Анан ар дайым силер келгенде эшигибиз ар дайым ачык, ушундай таза иштегенге аракет кылабыз. Силерди күткөнгө ар дайым даярбыз. Мисалы, сиздердин нандарыңыздарды башкалар сатып алып жешет да, анан ошолордун да келгенден келип, кандай жасалып аткан акыбалын көрсөткөнгө ар дайым эшигиңиздер ачык. Ооба, ар дайым. Халат, бахила, чепчик даярдап Бар, бар. койсоңуздар, ушул эле Караколдун эли келип эле сиздерге Ооба, бизге заказ кылышат ошо. Ошол эле, ошол жагы эле заказ кылат да дегеним да. Бул жерде эми аралаштырасыздар, э? Мобу атайын тестого ушу камырды мояктан бышырышат, мына эме эле жуушат тесто, мияктан жасашат. Анан моякта листтер бар, мына атайын листтер бар. Листтер жууп турсуздар. Ооба, листтер бар. Бул багеттики, атайын нандыкы, бул гүлкө нандыкы. Олардын эсимде бар да. Тартканымда сонун болуп калыптыр, мына таптаза болуп, сонун болуп турат да. Муну канча убакытта бир жуйсуздар? Ай сайын кылышат. Ай сайын, э? Ай сайын кылышат. Булар сонун болуп калыптыр. Ошентип таза, сонун иштесеңиздер болот да. Карагылачы, кандай приятный, мындай жүрөгүң мындай неметип калат да, жакшы болуп кубанып калам да менчи ушундай таза жерлерди көргөндө. Дагы өткөндө эле ушундай болду, бизге реклама болмок да, сизге реклама. Биз дагы келип аябай аракет кылабыз. Ошо келип туруңар, эшигибиз ачык. Бул жерлерди карасаңыздар, печкаларды, достор, кандай сонун жалтырат койгон болупсу да. Башка дагы ушул нан жасоочу цехтерге, биз, өзүңүздөр билесиздер, Нисакта долбоорун көрүүчүлөр билет, ушундай нан жасоочу цехтерге сиздерге үлгү да. Ушундай кылып сонун вытяжкаларды коюп, жакшынакай өзүңөрдүн работниктериңерге, иштөөчүлөрүңөргө ушундай условия түзүп берсеңиздер, абдан сонун болот. Анан эч кандай проблема болбойт, санэпидемстанция дагы келсе, өзүңүздөргө эле жакшы да, баягы элге тамак берип аткандан кийин. Так, сиздер бул жердин жашоочулары болосуздар, э? Ооба. Сиздердин жашоочулар, э? Азыр кандай болуп калды, жакшы болуп калдыбы? Жакшы, азыр баардыгы жакшы. Мурда деле аябай эле зыяндары жок болчу, эми бияктан эшик ачышып, жакшы, баары таза, сонун Тиги болуп. тарабынан кирип чыгышпайт да эч кандайчы, бул тарабынан кирип чыгышат, эшиктери бул жагында. Эч кандай зыян жок бизге. Бешинчи этажга чейин вытяжка жасап атасыздар, э? Ооба, бешке чейин жасады. Жасашыптыр да. Булар бизге жардам берип турат, андан башка мындай деле зыяндары жок булардын эч кандай. Эми эшиктин алын жасап беребиз деп атат, алар да жасап беришет буюрса. Ремонту бүтүптүр, эми тиякты кылып беребиз деп атышат. Бул жерде азыр ошо келип карап атабыз да, аябай жаркырап, сонун болуп калыптыр да. Сонун болуп калыптыр, аябай Азыр жакшы. Сизге дагы, достор, баягы ушул техника безопасности да, башкаларга да айрылымда ушундай кылып, мондай сыртын жабып, автоматтардын баардыгын ушундай сонун кылып жасап койсоңуздар болот. Карагылачы, кандай сонун көрүнүп турат да. Ушул нан жасаган цех баягы биз келип кеткенден кийинки жаңыланып, азыр сонун болуп турган кез да, туугандар. Чынымды айтсам, мен өзүм абдан кубанып атам. Баягы биздин натыйжабыз, биздин эмгегибиз. Ушул жердин, цехтин ээлерине дагы ыраазычылык билдирип кетем. Баягы күнөөлөрүн мойнуна алып, анан ушундай сонун кылып цехти салып койгондоруна да. Азыр бул жериңиздер кайсыл жак болуп калат ошондо? Бул жак. Туалет. Уборный экен э. Душевойубуз ремонтта, ал моякта да, бирок ал бүтө элек. Душевой аякты да жасап бүтүрүш элек. Мындай душевой болуп экен э. Тигил жактан бул жагын алып турсуздар да э? Полностью. Полный э. Анан ар жака дубал, стена салып алыптырсыздар э? Ооба. Стена кылып. Ооба, стена. Ол жер ачык беле, кандай эле? Мен элестете албай атам. Мояк полностью ачык болчу, могу жок болчу, мояктан эшик болчу, бүттү. Ачык болчу, могу жок болчу. Бул жактагы эшикти жаап, анан бул стенаны салып койдуңуздар э? Ооба, стена салынды полностью, чтобы жительдерге кирип чыкканга Кирип чыкканда мешать тоскоолдук этпей. кылбайлык деп. Бул жагында эшик жабык турат, бул жакта офиске эле киришет, а ар жагынан болсо пекарняга кирип чыгышат э. Ооба, сонун болуп калыптыр, жакшы. Свет болсо да жарык, сонун болмок анан. Биз дагы жана байкадык да, ошол свет жок, телефондорубуздун заряддары жок болуп атат. Ошо биздики жагы мельникте. Жакшы, биякта нержавейка болуп, бул полкаларыңыздар абдан жакты. Эми ушул бойдон эле иштей берсеңиздер, абдан сонун болот да. Биз келгенде сиздерге аябай реклама болуп берет, наоборот, мактап тарткым келет да менчи. Анан бул жагы неме экен э? Биягы кичине бүтө элек. Ушул жагынан келип, мындай машиналар токтоп, ушул жерден алып кетишет э нандарды. Бул жактар грунтовка, деме, цементтеп. Цементтелет. Полный цементтелип, ушул машина токтоп, ушул жагынан эч кандай жительдерге мешать этпейт. Азыр тетигилби бешинчи этажга? Бешинчи этажга чейин. Муну кантип койдуңар э? Кран менен. Кран мененби э? Кран менен алып келип, атайын ушул бир жип жок. Кран менен коюшуптур, достор. Ошол бул жактан чын баягы ичимде болгон кубанычымды сиздерге бөлүшкүм келип атат да. Баягы жакшы нерсе бул. Любой адамдар келсе, бул жактан эшигиңиздер ачык э? Ар дайым ачык. Халат, бахила, чепчик даярдап коюңуздар. Силер да келип бергениңерге ыраазычылык билдиребиз. Ушинтип силер да келип, ушу силердин аркаңыз менен ушундай жакшынакай ремонтту биз жасадык. Ошо ар дайым эшигибиз ачык, келип туруңуздар. Сиздерге ийгилик. Ушинтип Рахмат. ар дайым таза болсо, бизге дагы абдан жагат да. Все, ишиңизге ийгилик анда, эжеке. Чоң рахмат. Биз Караколго келген сайын келип турабыз сиздерге. Ушундай, достор, Не сахар долбоору Каракол шаарында баягы цехти сиздерге көрсөтүп бердик. Биз келип кеткенден кийинки биздин эмгегибиз деп айтсак болот. Ушул жердин ээлери, жанагы хозяиндери дагы өзүлөрү күнөөсүн мойнуна алып, сонун кылып, жакшынакай кылып цехти жасап коюптур. Туугандар, өзүңүздөр билгендегидей, Не сахар долбооруна бир гана тазалык жагат. Ушул видеону бири бириңиздер менен бөлүшүп, алдына комментарий басып, каналга катталсаңыздар, ошол бизге берген салымыңыздар болмокчу. Сиздер менен Умар Даданов, Не сахар долбоору.